Кыргыз Республикасынын Илим күнүнө жана Кыргыз Өзбек университетинин курамындагы юридика бажы факультетинин уюшулгандыгынын 20 жылдыгына карата аталган факультетте «21-кылым: илим, билим, жаштар жана мыйзамдуулук» аталышындагы төртүнчү аймактык илимий практикалык конференция болуп өттү. Түштүк аймагында жайгашкан жогорку окуу жайлардын студенттеринин башын бириктирип, өлкөбүздүн ар тараптуу өнүгүшүнө салым кошууну максат кылган бул илимий конференцияга аймактагы бардык жогорку окуу жайлардын дымактуу студенттери, укук коргоо органдарынын өкүлдөрү келип катышты. Иш чаранын жүрүшүндө докладтар окулуп, жарыш сөздөр айтылды. Жыйынтыгында белгиленген иш чара өз максатына жеткендиги белгиленди. Биздин Кыргыз Өзбек университетинин юридика бажы факультети 10-ноябрь Кыргыз Республикасынын Илим күнүнө жана юридика бажы факультетинин уюшулгандыгынын 20 жылдыгына карата бүгүн «21-кылым: илим, билим, жаштар жана мыйзамдуулук» деген темадагы төртүнчү аймактык студенттердин илимий практикалык конференциясын уюштуруп жатабыз. Бул конференцияны уюштуруунун негизги максаты аймактагы жаш студенттердин ынтымагын, достугун бекемдөөнүн негизинде илимий студенттердин илимий изилдөө иштерин өркүндөтүү болуп эсептелет. Ошондой эле биздин түштүк аймагындагы жогорку окуу жайлардын студенттерин карым катнашын чыңдоо негизги максат болуп эсептелет.